саламатсыздар бы эфирде Арча Медиа, бүгүн алып баруучу Касиет Мамырбай жана биздин конок Асель Сооронбаева, журналист Чекит Медианын башкы редактору. Жакында эле биздин интернет тармактарда президент фейк колдоосуна муктажбы деген иликтөө чыккан. Ошон иликтөөнүн кичинекей фрагментин көрүп кетели, андан кийин биздин сүйлөшүүбүздү улантабыз. Фрагмент. Отырка кызматкерлердин фейк аккаунттар менен байланыштырган дагы жүйөлүү фактыларды айтып берейин. Бул Excel таблицасында биз кызматкерлердин тизмегин, анан кийин ошол эле учурда фейк аккаунттардын тизмегин көрсө болот. Алар кайсы бир темада биргелешип, окшош постторду, окшош тексттерди бөлүшкөнүн көрө алабыз. Мисалы үчүн азаттык тууралуу постту алар бир убакта фейктер дагы, УТРК кызматкерлери дагы бир убакта бөлүшкөн. Ошондой эле күндүн темасы кайсы болсо, мисалы үчүн өлкөдө болуп аткан кайсы окуя талкууга алынып атса, ошол туурасында постторду бөлүшүп атышат да. Мисалы үчүн ЛГБТ темасын талкуулагыла деген учурда ЛГБТ жалаң ошол КТРКнын кызматкери дагы, фейк аккаунттар дагы ЛГБТ темасын талкуулашат. Же болбосо батыш өлкөлөрүн каралоо керек болсо, аны дагы талкуулашат. Мындан тышкары, мисалы, бузукуу деген ырлыкты, бул ырлык, бул журналисттик стандартка туура келбейт, бирок мындай кастык тили болуп саналат. Бирок бузукуу деген терминологияны ошол УТРК кызматкерлери дагы, фейктер дагы колдонуп атканын көрө алабыз. Бул жерде ар бир тематикага шилтеме берилген, атайын чогултулган бул маалыматтар. Ошондой эле, мисалы үчүн, мамлекеттик эмес уюмдар туурасында талкуу жүргүзүлө турган болсо, ошол эле кайра эле УТРК кызматкерлери жана фейк аккаунттар талкуулап аткан болот да. Эми бул жерде дагы бир кынтыксыз далилди айтып берейин. Бул Айдана Орозбаева аттуу фейк аккаунт. Азыр көрсөтөйүн. Айдана Орозбаева. Мынакей. Бул аккаунт аккаунттун аты Айдана Орозбаева. Анын жеке баракчасында жалаң бийликти мактап жактаган, күнүгө бийлик эмне иштерди кылып атат, ошол туурасында маалыматты көрсө болот. Анан эле эң акыркы сүрөт бул жерде өчпөй калганда. Эң акыркы сүрөт бул сүрөттө биз УТРК кызматкерин көрө алабыз, бирок ал Айдана Орозбаева эмес, анын аты Айдай Назаркулова. Жана ошондой эле Айдана Орозбаеванын аккаунтуна киргенде биз бул жерде анын URL дарегиси сакталып калган, мынакей Айдай Назаркулова дегенчи. Ал эми аватарда Айдай Назаркулова эмес, башка эле бирөөнүн мындай түшүнүксүз сүрөтүн көрүүгө болот. Бети жабык, жүзү жок, башка сүрөттөрү жок. Бул сүрөттү бул фейк аккаунт 18 мартта жүктөгөн. Ал эми биз көрүп аткан ушул эле аккаунтка тиешелүү болгон Айдай Назаркулова деген ат сакталып калган. Эмнеге дегенде бул Айдай Назаркулованын аккаунты болуп саналат. Ал эми өзү, анын баракчасы бул. Чыныгы Айдай Назаркулова ушул, анан анын биринчи сүрөтү ушул 2 февралда жүктөлгөн да. Башкача айтканда, Айдай Назаркулова өзүнүн мурунку аккаунтун ошо фейк катары же өзү колдонот же башка бирөөгө колдонууга берген. Ал эми өзү болсо башка баракча ачып алган. Мен деле бул иликтөөнү көрүп чыккам. Аябай чоң жумуш жасалыптыр ар бир фейк баракчаны табып чыккандайсыз. Анан суроодо эмне себептен бул тема алынды, анан негизи эле иликтөө кандай фактылардын негизинде жасалган? Мен өзүмдүн досторумдун арасында 100 мегабайт деген бир аккаунт, ошо кемпирабак берилген жакшы болду деп кыргыз тарап утушта биз уттук деп жазып чыкты да биринчичи. Анан мен таң калдым, мен 100 мегабайт деген досум жок эле, бул кандай чыгып калды тигибу деп. Анан жаздым да ал аккаунткачы, кандайсыз, мен ушундай досум жок эле деп. Анан кийин карасам эле башкалар дагы ушинтип жазып башташыпты да.
анан биздин ушул УТКда кесиптештерибиз анан фейктер деп чыгып атат да лентаданчы. Анан негизи бизде медиа чөйрө кичинекей эле да, журналисттик коом кичинекей эле, баарыбыз ким эмне менен алек болуп атканын билебиз да. Анан КТРКда ушундай фейк отдел ачылыптыр деп айтып калышты да. Анан ошол эң биринчи эле ошондо Кемпирабадтан башталды ратификацияланганан кийинчи, жактыргандан кийин жогорку кеңеш ошол 17 ноябрда. Как раз ошол моментте ошол фейктер активдешкендей болуп калды да. Анан жанагы азаттыкты сотко бергенде маданият министрлиги азаттык жабылсын деген тим эле болуп көрбөгөндөй 600'дөн ашык неме тапканбыз да. Анан кийин азаттык менен кактус жабылсын деп анан мындай жасалма, мындай дискурс жасалма маанай болуп атканын байкайсың да. Анан карасаң ошол эле аккаунттар фейктер деле КТРК кызматкерлери деле бирдей эле маалымат таратканын көрөсүң да. Анан ошентип ошол 17 ноябрдагы посттор боюнча өзүнчө материал чыккан. Ошол азаттыктын жабылышын талап кылган фейктер тууралуу дагы өзүнчө материал чыккан да. Анан кийин бир убакта ошол УТРКдагы коллегаларыбыз, коллега деп айткандан да иренчип калдым чынында, кызматкерлер, фейк фабриканын кызматкерлери бир мындай чектен өтүп кетти да. Каралап журналисттердин мындай өздөрүнүн аккаунтун ачык эле каралап эркин медиаларга көз жабып элди экиге бөлүп башташты да. Булар батышчыл, биз патриотпуз, булар сырттан акча алат депчи. Мамлекет өзү биринчи кезекте сырттан акча алса, эң чоң грант айып мамлекет болотса, ал эми эл аралык уюмдар Кыргызстандагы журналистиканы колдоп турсун, булар саясатчыларга көз карандуу болсун, эркин болсун деп колдоп атса, булар ошол маалыматты бурмалап баштады да. Анан негизи эле башкы телеканалда салык төлөөчүлөрдүн эсебинен күнүнө 1 миллион сомдон ашык коротуп президентти мактап, жасалма колдоо да, бул жасалма мактоо. Ошол нерсени мен элге жеткиргим келди. Биздин журналисттик чөйрө буну эч жагы да билген, көргөн. Активисттер негизи сот тармакта активдүү катышуучулар буну эч жагы эле көргөн жок. Эл алданып калышы мүмкүн да, себеби массалык түрдө бул массовый манипуляция да, технологиялык манипуляция. Анан каралап мындай оппоненттерди, айрым учурда айрым саясатчыларды каралаган посттор чыгат. Анан буйрутма бир мындай сюжеттер даярдалып да, көрөсүң да, бир тараптуу ушундай болуп калат. Анан мен деле ушул УТРК кызматкерлери менен байланышып эметсем айтыштым, биз каалап айтабыз, эми ачык айткандан коркушат экен, жапканга алардын жыныысын үнүн жапканга туура келим, себеби жада калса ошол кызматтан кеткен, жумуштан кеткен кызматкерлер дагы ачык мындай айткандан коркот экен да. Анан ошон үчүн анонимдүүлүктү кепилдейм деп мындай ошентип интервью алып көп адамдар менен сүйлөштүм. Бул жерде мен азыр экөөнү эле чагыртпайм, анонимдүү булак, бирок чындыгында аябай көп адамдар менен сүйлөштүм ошо 6 айдын ичинде. Ноябрь айынан бери 6-7 ай болуп калган. 7 айдын ичинде ошо көп эле материал чогулган болчу, анан мындай кындыксыз далилдери барлары чыккан да. Негизи биз ушул материалды жарыялагандан кечээ кечинде чыгардык, аябай көп жазышты бизге, кайрылышыпчы мага жеке рахмат, мен ушуну сезип аткам, мен ушуну туюп аткам деген сыяктуучу ушундай билдирүүлөрдү. Жада калса ошол УТРКнын кызматкерлеринен деле, мен мурда иштеп кеткендерден деле жакшы сөз уктум дейм да. Анан азыр эми мындай адатка айланып албадыбы, иликтөөчү журналисттер бир нерсе чыгарса аларга компромат кылып кайра артынан жазатчы. Мисалы медиа хаб иликтөө жасайт, аркасынан ЛТР жасайт, поликлиника иликтөө жасайт, аркасынан дагы ЛТР жасайт деген сыяктуу мамлекеттик каналдар журналистиканын миссиясын унутуп койгондой да. Журналистиканын миссиясы бул элдин көзүн ачуу, элди агартуу, элдин чечилбеген көйгөйлөрүн көтөрүп чыгуу. Силер эмне үчүн негативдер жаза бересиңер дейбериши да. Эми позитив жазган деле журналисттер бар, алардын фокусу ошондой. Бийликти мактап жаткан эми журналист деп айта албайм, ал пропаганда, пропагандисттер да. Биз деген өлкө үчүн иштеп атпайбызбы, бизди эмнеге троллдоп атасың деп жооп берди бүгүн ошол президенттин маалымат таратчысычы. Бирок бул массалык түрдө ушунчалык бир убакта канча деген аккаунттан чыгып атса,
бұл жасалма отбай, жасалма қолдау болып отырды да, мындай жеңімпаздар. Бұл елді алдау, көз боямаушылық болып отырды. Бұл сенің қолдаушыларың көп деген иллюзия болып отырды да. Ошол нәрсеге мен мындай қайдыгер бола алған жоқпын да, елге ошол маалыматты жеткірейін, қара қыла киімдер таратып отырады деген сияқтычы, үмітті шақырған сияқтычы. Әсел айым, тағы сұрайын дегем, сіз башында айтып өткөндөй эле фейк, мындай кандай десем, отдельный уюму ачылып тур дедиңер. Ошондо бул башынан баштап эле иштеп атабы, же канча ай болду, же канча жыл болду иштеп атканына? Ошол мамлекеттик телеканалдын өзүнө, УТРКнын өзүнө расмий кат жөнөткөн болчу. Анан болчубуз, расмий кат жөнөткөн болчубуз. Ал жерде сурагансыздар, канча кызматкер иштейт, эмне үчүн фейктер тараткан маалыматтар менен алар бөлүшүп атат, эмне үчүн ошол фейктер УТРК чыгарган нерселер менен бөлүшүп атат депчи. Канча кызматкер иштейт, канча акча коротосуздар деп суроо бергенбиз. Бирок жооп бергенде алар мындай: биз пункт менен мисалы биринчи суроо, экинчи суроо, үчүнчү суроо деп жооп жөнөтүп аткандан кийин, алар ошо ар бир суроого конкретно конкретно жооп бериш керек да негизи. Бирок алар антпей эле мындай жалпы жоомунан эле декларативный жооп берип коюшту да. Бизде эми интернеттин заманы, биз деген социалдык тармактар аркылуу УТРКнын контентин жайылтабыз деген сыяктуучу. Эми балким ошондой жакшы максат менен, жакшы тилек менен ачылгандыр. Бирок бара бара ошол пропаганда күч алып, башка бир нукка өтүп, бир чектен ашып, только бийликти мактап оппонентти каралаган бир жагдай жаралып калды. Бул жакшы көрүнүш эмес да, бул бийликтин өзүнө деле жаман. Себеби бийлик ойлой, мисалы биз президент ойлойт да, менин колдоочуларым көп экен, демек ал ошончолук реалдылыктан чыныгы вот отрывается да, он от реальности. Билбейм эми, бул бийликтин өзүнө эле зыян да булчу. Негизи эле ошол президенттин администрациясынын маалымат кызматынын жетекчиси Дайырбек Орунбековдун артында мындай шлейф бар да, ал иликтөөчү журналисттердин фигуранты, ал мурунку фейк фабрикага байланышы бар экенин иликтөөчү журналисттер аныктап чыккан. Анын ошол мен коррупционермин деген адам мойнуна алган адамдын тарапташы, мисалы иликтөөчү журналисттерди сынга алган, Атай Бейшенбектин камакка алынганы дагы байланыштуу мындай окуялар болуп атат да. Косвенный мындай, кандай десем, прямое доказательство, косвенное доказательство, косвенно аябай көп да анын фейктер менен байланыштырганчы. Ошол эле учурда коомдук аянтчаларда дагы өзүнө кесиптештерибиз аны фейк аккаунттар менен байланыштырат да көпчү. Анын күмөндүү аброю бар деп мындай ошолордун баардыгына көз жумуп туруп, анан кийин ошондой адамдын жанында алып жүрүш, ошол адамга өзүнүн маалыматтык саясатты тапшырыш, бул биринчи кезекте президенттин өзүнө да көлөкө түшөт деп ойлойм да. Мен жеке пикирим, президенттин ишмердүүлүгүнүн өзүнө көлөкө түшүрөт депчи. Себеби ал жерде мамлекеттик кызматкер болгондон кийин ал жакта өзүнчө талаптар бар, мондай мондай болуш керек критерийлер бар. Ошол стандарттарга жооп бере алабы ал адам дегенчи, тажрыйбасы жетеби, артында кандай иштери бар, баяны кандай, репутациясы кандай деген нерсенин баарына көз жумуп атпайбы? Журналисттер милдети ошол нерсени гана ачык жеткирип, элдин көзүн ачып көрсөтүп берүү да. Мен оюңузга кошулам. Анан сиз жаңы эле Дайырбек Орунбековду да айтып кеттиңер. Анан бир 20 мүнөт мурун эле ушу Дайырбек Орунбековдун жообу чыгып тур да. Негизинен мындай кыскача айтканда, негатив издеген, кечке критика кылган, мамлекеттин авторитетин түшүргөн журналист. Негизи ушундай адамдарды биз журналист, иликтөөчү деп айта албайбыз. Анан жеке ушул иликтөөнү мен жала жабуу, анан манипуляция катары эсептейм деп жооп комментарий бериптир. Эми сиздин комментарийиңиз Дайырбек Орунбековдун Эми комментарийине. албетте иликтөө чыгып атса, журналисттик иликтөө чыгып атса, журналисттик иликтөөнүн башкы фигурантынын нааразы болушу, ал менен кошулдашы бул айдан ачык да. Тескеринче ал: ой, туура жазып атасыңар, менин былык иштеримди ачып бергиңер деп айтса, ошондой мындай кызыктай болмок да, ненормальный бир көрүнүш болмок да. Бул
туралы реакция бардык иликтөөнүн аркасында ушундай нааразы адамдар коррупциянын бетин ачып атса журналисттер коррупционер чычалап чыгат, э мындай уру тойгончо жеп өлгөнчө карганат дегендей болуп атпайбы? Э бул жерде деле ошол маселе. Мен аны мындай каралагандай эч нерсе айткан жокмун, болгону эле тизмектеп бердим. Эмне буга чейин ачык булактарда болгон нерсени эле тизмектеп бердим. Мен өзүмө эч нерсе чыгарган жокмун. Булактар боюнча айта кетсем, анонимдүү булак боюнча айта кетсем, УТК кызматкерлери аябай коркот экен. Мен бир нече кызматкерлер менен сүйлөштүм, аябай коркот. Кээ бири жумуштан айрылып калам деп коркот, кээ бири болсо жумуштан кеткенден кийин ошол мен мага бир залакасы тийип калбаса экен, туугандарыма залакасы тийип калбаса экен деп, керек болсо жумуштан айдалган кызматкерлер дагы ачык мындай жүзүн ачып айтып бергенден баш тартышты. Бул жерде мен эки адамды анонимдүү булак кылып чыгарып атам, бирок чындыгында андан көп айтып бергендер. Алар бардыгы тең ушу жүзүн жаап, керек болсо жынысын жаап берип атат. Гендерин көрсөтпөй аялбы эркекпи, үнүн алмаштырган себеби ушу аял же эркек экенин билинбесин, ошол адамга залакасын тийгизип калбайын деп. Себеби ошол булактардын коопсуздугу үчүн дагы биз моралдык жоопкерчилик алабыз да. Ошон үчүн алар бизге анонимдүү комментарий берсе, аны суранса, биз ошол анонимдүүлүктү кепилдеп туруп анан чыгарып атабыз материалдычы. Албетте, ооба, ал андан башка жооп күтпөй деле койсо болот эле. Ал чын эле ооба, мен ушундай фейктерге байланышым бар, мен буйрутма берем деп айтпайт да, Асель Азамат деп айтпайт. Бирок аябай көп оң жакшы комментарийлерди, жакшы пикирлерди көп алдык. Жеке кутучага, жеке баракчага дагы, мындай жалпы деле рахмат айткандар Азыр болуп коесиң сиз айтпеле. журналисттер коркот, балким бир залакасы тийип калат десе, биздин өлкө чындыгында эле авторитардык жолго өтпөй эле уже өткөндөй эле эми жаралды да. Анан башка суроо, негизи фейк тролдор өлкөдө бир ойду жараткан, ошо коомчулукта бир ойду кандай калыптана турган курал сыяктуу да. Ошондо булар кайсыл тема боюнча эң көп постторду жазган, тараткан? Ушуну дагы кичине айта кетесиз бе? Кайсы темалар боюнча? Булар негизи мындай да, бизде жанагындай система бар, атайын мониторинг кылган ачкыч сөздөр мененчи. Күндүн темасы кайсы болсо ошону талкуулашат. Мисалы үчүн, бүгүн президент бир жака барса, ошону тим эле околтодой бир эме кылып чыгарышат да, фейктери деле тролдор. Эми азыр эми фейк аркылуу жайылтабыз, тролль аркылуу жайылтабыз, мамлекеттик саясатты жайылткандардын баары эле тролль болуп калды деп чычалып атышпайбы? Жок, силер, мен аларга да жооп бергилем, силер элдин башын айлантып атасыңар. Эгер де президент чын эле жакшы иштеп атса, бийлик аябай чоң жумуштар жасап атса, эл, ар бир адам аны өзүнүн жашоосунда сезет. Антип мактап, жактап фейктердин бир колдоосуна муктаж болбойт да алчы. Өзү айтмакчы, кара ящиктерге муктаж болбойт, кара ящиктин кереги да жок болуп калат. Себеби ал ар бир адам, мисалы мыйзам аркылуу жеңилдетсе же льгота аркылуу жеңилдетсе, ар бир адам өзүнүн жашоосунда, күнүмдүк бир жашоосунда кандайдыр бир жеңилдөөнү сезет. Продукты арзандап калса, ошол жерде бийликтин бир салымы, э мисалы бир мыйзамды чыгарып анан ошонун эсебинен ишкерлерге кандайдыр бир жеңилдик түзүп берип, ошол жаатта бир кызматтар же товарлар арзандаса, эл ар бир өзүнүн жон териси менен сезет да, мындайча айткандачы. Анан ал үчүн бир кара ящикти, кара гезиттерди, кара сайттарды, кара бир кызматкерлерди колдонуунун кажети жок да ал үчүнчү. Биз азыр маалымат саясатынын бир эле кичинекей жерин ачып бердик, маалымат саясаты кандай жүрүп атканын. Бирок бул маалымат саясатында башка дагы ыкмалар, башка да куралдар колдонуп атат. Мисалы үчүн мамлекеттик кызматкерлерди деле пост жазгыла, бөлүшкүлө, мактагыла, жактагыла деп кыйнап, болбосо жумуштан алам деп айтылган коркутуу үркүтүүлөр басым болуп атканы, ошондой маалымат бар. Бул нерсе
так далилдер жок болгон үчүн чарга жокпуз, бирок ошондой биз баягы кичинекей Кыргызстан кичинекей эле өлкө да, ким эмне менен алектенген баары билинет, бирок ошондой кысым болуп атканы маалымат кетип атат. Бир күнү ал баары бир анын баары жаша албайт, бир күнү ал баары бир башка жакка чыгат, аны иликтөөчү журналисттер ачып чыкса башка бирөө ачып чыгат. Ошол эле кызматкерлер арасында бирөө мындай коркпогон бирөө чыгарат анычы. Бул убакыт керек да ал үчүн. Негизи мамлекетке иштеген кызматкерлерди көп жерден эле кыйнап коет. Митингдерге жакынкы убакытта 9 майда мисалы парад болду, ал жака да катышкыла деп көптөрүн кыйнаган, андай да сөздөр болгон. Өкүнүчтүү бул жери. Анан сиз жөн эле азыр көрөрмандарга айта кеткенгечи, башында КТРК менен УТРКнын эмнеге КТРК УТРКга алмашып калган, анан кайсы жактары алмашып калган, ошону түшүндүрүп бериптирсиз да, ошону кайра айта кетесизби? Мен дагы кичинекей түшүнбөй калдым да, жөн эле аты алмашып калдыбы же кайсы жерлери алмашып калды? 2010-жылы Бакиевдин бийлиги кулагандан кийин КТРК УТРК болуп, ой, УТРК КТРК болуп алмашкан да. Башкача айтканда, улуттук телеканал коомдук болуп алмашкан. Коомдук телеканал коомдун көйгөйүн чагылдырган, ушундай коомго кызмат кылган телеканал болсун деген максатта алмаштырган болсо керек. Ал кезде мен деле журналистикада жүрөт, бирок факт ошондой да. 2010-жылы улуттук, ой, УТРК КТРК болуп алмаш. Ой, башыма. Ооба, ооба. Биринчи улуттук болгон, анан КТРК, андан кийин азыр кайра анан 2000 ошо былтыр 2022-жылы кайра улуттук телеканал болуп байкоочу кеңеш жоюлат. Башкача айтканда редакциялык саясатын байкоочу кеңеш түзүп ошолор аралашып турчу да, ошо калыс чагылдырылып атабы деген сыяктуу мындай байкоочу кеңештер, мындай жарандык коомдун өкүлдөрү, кесипкөй журналисттер, менин билишимчечи юристтер түзгөн да, алардын баарын жоюп салат дагы түздөн түз президентке баш ийе турган канал болуп калат да. Мындайча айтканда, президент мурда байкоочу кеңеш директорду шайласа, азыр президент түздөн түз директорду шайлайт да, директорду жумушка дайындайт. А УТРКнын директору, азыркы директору журналист Мышанбек Кочкоровдун бир тууган иниси. Буну да факт чекерлер далилдеген. Бул эмнеден кабар берет? Бул Нышанбек Кочкоров Адилет деген передачаны алып барчу, комиссар эскертет деген ошо Садыр Жапаров комиссар болуп жүргөн кезде ушундай укуктук бир передачаларды алып барып жүргөн. Экөөнүн жакшы маласы бар экенин алар деле ушул Нышанбек Кочкоров деле танбайт өзүнүн билдирүүлөрүндөчү. Анан анын бир тууган иниси келип директор болуп атпайбы. Анан байкоочу кеңеш жоюлгандан кийин түздөн түз, башкача айтканда, мен Дайырбек Орунбековду атпайбы, мен буйрутма бербейм, жетекчиси өзү чечет деп. Бирок түздөн түз президенттин администрациясына баш ийип атпайбы, мындайча айткандачы. Эркиндик жок да. Мисалы бизде эркин журналисттерде кайсы темага мен ошо жүрөгүм жылыса, кайсы теманы чагылдыргым келсе ошону көтөрүп чыгам да. Мен могул көйгөйлүү деп эсептесем бир теманы, ошону алып чыгам. Эч ким бизге мисалы могу теманы жаза же могу теманы жаза деп эч ким указание бере албайт да. Бул аябай мындай эркин болуп, сен өзүңдүн оюңду эркин монтип кайсы кимге интервью бересиң, кайсы теманы алып чыгасың, аябай баалуу нерсе да. Эркиндикти, эркин болуу, мисалы эркин эмес адам бактылуу боло албайт да эч убактачы. А дайыма үстүңө, тем более творческий кишилерге, чыгармачылык чөйрөдө моун жасайсың, моун түртөсүң деген нерсе бул мындай аябай сенин жанагы чектейт да. Анан албетте жакшы өзүнүн мыкты ишин мыкты билген жакшы кызматкерлер бар, буга сөз жок. Бирок мени мактагыла социалдык тармактарда деп туруп эле анан кийин бир бөлүмдү ачып туруп анан салык төлөөчүлөрдүн эсебинен отурушуп коюштун өзү канчалык деңгээлде бул логикага туура келет деген ой жүрүп алат да. Анан ошол нерсени эмне болуп туруп биз мамлекетке иштеп атабыз, биз патриотпуз деп бурмалап берип атпайбы ошол нерсеничи? Мындай акты карандык
Қараны ақ қылады да, фейктер мен тролльдердің фабрикасы ше, белое черным, черное белым они делают. Я не считаю, что это правильно. Биздин бийлик жеңил жол менен баргандай бүт баарын оозун жаптырып, бирок мындай десем кулдугум бар деген адамдардын оозун ачтырып, бирок бул дагы иштебей атат. Азыр калп бирөөнүн аркасынан бирөөсү чыгып атат. Жакында эле бир ийликтөө чыгыптыр, кимдин туугандары кайсы жерде иштейт, анан бул чыгып атат. Анан балким биздин бийлик өзүнүн маалымат саясатын алмаштырса, же эркин журналисттер менен кызматташса көбүрөөк жакшы нерселер чыгат деген ойдомун. Анан менде дагы бир суроо жаралды да, могу Гүлмира Тыналиева мурунку президент администрациянын маалымат кызматында иштечү экен. Анан өзүнүн комментарийин бериптир. Чындыгында биз ушундай отдел жаратканбыз, негизи эле бийликтин жакшы иштерин чагылдырабыз деп ойлогонбуз, бирок башка нукка кетип калдык депчи. Сиз Гүлмира Тыналиева менен өзүңүз байланыштыңызбы, же өзү жооп бердиби? Анан кандай десем, эч залакасы тийбей элеби бул адамга? Анткени бизде негизи эле Гүлмира Тыналиева ал ачык эле пост жазган фейсбукка. Анан негизи биз жана юридический экспертизадан өтөбүз, факчектен өтөбүз да иликтөө жасагандачы. Анан юристтер айтат, мисалы ошо Тыналиева өзүнүн пикирин өзгөртпөптүрбү Сураткор бюросу дегенде, мен чалып сурасам, мен пикиримди өзгөрткөн жокмун, постумду өчүргөн жокмун деп айтты да. Мен пикирим ошол боюнча депчи. Анан ал фейсбукка өзү жарыялап атса, мен аны алып чыгара алам да. Негизи болсо ошол мамлекеттик Айнура Темирбекова жетектеп турган кезде мамлекеттик чиновниктердин армиясын социалдык тармактарга чыгарып, эл мисалы нааразычылыгын билдирсе, мисалы свет боюнча, суу боюнча жана башка жана башка, ошол жерде чиновниктер түздөн түз комментарий берип, жооп берип, эл менен мындай коммуникацияны жакшыртуу максатында батыштын акчасына, сырттан келген акчага көп тренингдер өткөн болчу. Давайте элдин көйгөйүн тез тез чечели, жанантип запрос жөнөтүп, анан кийин физически барып, ал жакта приемдо туруп неметпей, соц тармакта нааразычылык жазып көйгөйүн чечип бергиле дароо. Ушундай коммуникативный өнүккөн өлкөлөрдө ошондой практика бар да, эл менен тыгыз иштешүү. Ошол нерсени жазып атат Гүлмира Тыналиевачы, ошондой кылалы дегенбиз, жакшы максаттар бар болчу. Бирок бул фейк шымдарынан өспөй калыптыр. Ал нерсени глобалдык талаптарды, глобалдык өзгөрүүлөр, бул замандын талабы ошол да. Замандын талабы фейк аккаунттар аркылуу президентти макташ эмес, замандын талабы социалдык тармактар аркылуу коммуникацияны тездетүү, элдин жашоосун соц тармактар заманбап технологиялар аркылуу жеңилдетүү элдин жашоосун. Ошол жерде мисалы Таласта жашаган адам Бишкекке келип тетиги приемдо жогорку кеңеште турбай эле жөн эле депутатка кат жазып кой, эме мессенджерге жазып кой да, же болбосо же фейсбуктан аны белгилеп кой, же ошол ведомствонун жетекчисин белгилеп кой, ал сага жооп берет, мондай болуп атат, ремонт иштери жүрүп атат деген сыяктуу. Ошол нерсе жөнүндө жазган, ошону мыйзамдаштыралы дегенбиз. Негизи тренингдер өткөрүлгөн, ал жөнүндө Айнура Темирбекова дагы чоң иш чарада медиа конференцияда айтып берген, биз мондай иштерди кылдык, бизди ошол донорлор колдоп беришти, ошондой тренингдер өткөрүш да, бул акча да аймактар кыдырыш керек, конференция залды аренда алыш керек, кофе брейк деген сыяктуу чыгымдар бар да, окутууларда тренингдер, тренерлерди жалдаш керек, спикерлерге акча төлөп бериш керек. Ошончонун баарын өткөргөндөн кийин бул эмне болду? Өзүнүн жыйынтыгын берген жок, бүт жок болду дагы. Азыр тескерисинче ушул мамлекеттик кызматкерлерди давайте чыккыла дагы, соц тармактарда бийликти жактап мактагыла, болбосо жумуштан алам деп коркутуп күтүүлөр болуп атат деп айтып нааразычылыгын билдирип атышат мамлекеттик кызматкерлерчи, особенно пресс службанын кызматкерлери. Кээ бирлер жумуштан да кетишти, жумуштан кеткендер бар да, ошонун нааразычылыгын айынанчы. Рахмат Асель айым, сиздин иликтөөңүздөн алсам 2,5 миллион сом негизи эле улуттук телеканалдарга, анын арасынан 1 миллион 300 миң сом күнүнө
УТРК-нын капчыгына кететкен, ал каражат кандай багытталып аткан, кандай иштеп атканын баарыңыздар азыр күбө болуп атасыңар. Өкүнүчтүү, өтө өкүнүчтүү. Айтып кеткендей эле бийлик маалымат кызматынын кичине негизи саясатын өзгөртүп, ошо эркин журналисттер менен иштеше баштаса, балким көбүрөөк жакшы нерселер чыкмак деген ишеничтемин, бирок азыр биздин кеңешти укпайбы, белгисиз. Укпайт окшойт. Ошондуктан биз дагы өзүбүздүн жумушубузду улай берели. Рахмат сизге, Асель айым. Ишиңизге ийгилик. Сиз менен Асель Сооронбаева, мен Касият Мамырбай жана Арча Медиа болду. Саламатта калгыла. Там на паузу.